Мен бул видеону кээ бир жаштарга айтаар элем. Бул дүйнө кызык да, туугандар. Акчаң болсо, ала турган кызың жок. Ала турган кызың болгондо, бул дүйнөдө кээ бир балдардын шарты туура келбей калат. Ал нерсе менин деле башыман өттү. Эми кээ бир балдар айтышат, бойдоктукта жүрүш керек, ойнош керек деп. Эми мен аларга айтаарым: бойдоктукта албетте жүрүш керек, бирок колуңан келсе, шартың болсо, үйлөнүп алып жүрүш керек дейт элем. Өмүр өтүп баратат, туугандар. Өмүрдү бекеринен өткөрө бербей, ар кандай күнөөлөргө бата бербей. Албетте, мен деле кардай аппак эмесмин. Убагында мен деле бир кызды алам деп канчалык аракет кылбайын, тагдыр экен. 3 жыл сүйлөштүм, бирок жете албадым. Башка адам менен азыр ал өмүр сүрүп атат. Кандай гана өкүнүчтүү. Азыркы учурда мен 26 жаштамын, бирок жүрөм дагы эле эч нерсеге колум жетпей. Эми азыркы жаштарга айтаарым: жүрө бербей үйлөнгүлө, бул өмүрдү бактылуу өткөнгө аракет кылгыла.